Ай, чоң жигит, ай, Булат. Саламатсызбы, эже? Эмне керек? Эме, тиги карызга продукт берип туруңузчу. Качан бересиң анан? Айдын аягында чыдап кетем, сөзсүз. Эй, иничек, болчу, алдыңкы жылда. Салам алейкум, чоң кыз, кандайсыңар, майтайсыңдар? Иштеп атасыңар, күнүгө ушул жерден чыкпай эле, э? Мен келдим карызды берейин деп. Меники канча эле? Кадыр, 820. Бул эми бизге майда эле акча да. Мына. Рахмат. А мен сдачасына болсо 2 килограмм күрүч, 2 килограмм сахар, төрт бөлкө нан, эки кола, эки сникерс, анан могу чупа чупстан бешти кошуп койгочу. Дагы үстүнө 120 сом бересиз. 120? Эже, кечирип коюңузчу, бирок эме, карызга жазып койбойсузбу? Дагыбы? Тиги айдын аягында кайра берем.